Жамаат, биз, Кош Алмурттун тургундары, биз, Кош Алмурттун жаштары, мына Алланын өкүмү менен, Алла Субханала Таалага чексиз мактоолор, пайгамбарыбыз саллаллаху алейхи вассаламга салам салаваттар болсун. Мына азыр Кош Алмуртта бүгүн обедтен баштап гам фикир кылып, Алланын өкүмү менен Кош Алмуртта беш магазинге барып, баардыгынын товарын алып, Алла ыраазы болсун, бир экөөбү өздөрү жок кылып, фермага тапшырабыз деп кол беришип, сөзүн алдык. Калганыныкын сатып алып, мына алып келип, мына азыр төгүп калкалайбыз, аны эми көрөсүңөр. Будан кийин Кош Алмурут айылына арак издеп, пиво издеп, вино издеп келбеңиздер. Сураныч сиздерден, суранабыз, Алладан коркуңуздар. Орозо айында эч качан ичимдик болгон жакшы эмес. Бир тууган, бул арак бир тамчысы кандай зыян экенин эгер баардыгыбыз билсек, даже кармабайт элек. Бир тууган, канча деген бир туугандар арактан өлүп калды, канча деген бир тууган эжелер жесир калды, балдар жетим калды, бир туугандар. Ошого орозодо эч качан ичкиликке жакындабайлы, ичкилик алып бербейли бирөөлөргө, ичпейли. Бир тууган, эч качан бири бирибизге жаман сүйлөбөй, орозодо кечирим сурап Алладан, ар дайым ушу жуум жаштар ата энелерибизди сыйлап, урматтап, орозодо жакшы болойлу. Орозодо кечирет Алла, баардыгын кечирет. Кечирим сурап, ибадат кылып калайлы, братандар, баардыгыбыз. Мынакей, мына жерде кагазда бүт жазылып, баардыгы такталып, баардыгы жакшы жакшы самалык болду, братан, бир туугандарым. Ошого будан кийин Кош Алмуртта сатылбайт, кудай кааласа. Кош Алмуртта дин менен жашайбыз баардыгыбыз, кудай кааласа. Аке, үке, баардыгыңарды чакырып кетет элек мечитке. Азыр сындырайлы, бисмилла деп туруп, пиволорун төгөйлү, жанагыларды сындырып. Бисмилла. О, мен калсам. Ана. Ана, туугандар. Сындыр. О, нара калбайлы, чачырабайт, балдар. О, нара калбайлы. Башынан эми өчүрүп тартып. Мына, бир туугандар, сындырып атат, эч кандай бир Туугандар, бир сынбай. Иншалла, Алла ыраазы болсун. Ну, пиволор төгө бергиле, бир. Таксырбайм, битте алдыңыз, өзүңүз өргүтүп коюң, өргүтүп бериң. Мен даже кармабайм, сындыр. Он экен, сындырып салайын. Мына эмнеге атасынан сына берет экен? Жаман кымбат. Кымбат. Жок, калып эле, мындай эле кармап туруп эле. Мынакей. Үзүп тартсаң.